Баткен облусу, мыкты команда, Торнадо командасы. Просто, что подождем другой. И Эй! Эмне чыгыш бул? Эмне жаш бала эле болуп атасыңар? Жаш балача болуп эй. Дос, соперниктин жарымы чочо берип атат, бийлейби? Кана оригинал, кана Ошингтон, кана Смайл Клаб? Быйыл биздин атаандашыбыз ким өзү? BBC. Вай, BBC! Өткен күн борап, жолықпас жеткен күн. Эй, уктуңарбы? Эй, дагы бир команда бар экен. Тешик таш деген. Таш. Тешик таш, аны ким тешиптир? Э, редактор ким? Икрам Юлдашев. Жаңы сезон, жаңылануу, редактор Икрам Юлдашев, команда Тешик таш. Не, биз дагы таштын ордуна кайтып атабызбы? Кач. Кадыр ака, бул жаңылуу сезону же жаңылануу же жаңылуу? Мен түшүнбөй атам азыр. Адашып атабызбы, эмне болуп атабыз? Өнүгөбүз эмеспизби? Икрам ака, тешик таш эмне болуп атат? Быйыл бизде калыстар атабыздай болгон кишилер, ушунчалык жакын көрөйлү. Керек болсо, ар бир калыстан өзүбүзгө ата шайлайлы. Токто. Мен ата шайладым: Максат Усенов. Аппак, мен капкара, бирок Максат Усенов менин атам болот. О! Айшада. Э, онда мен дагы ата шайлайын. Шайла. Мен Абай Башевиковду ата кылам. Кара болсо эм атам. Атаң карабы? Сеники акпы? Меники ак. Алмашайлы. Давай, алмаш. Давай. Мен Айжамал Кабылованы апа кылам. Билесиң, билесиң. Билет. Конечно. Ошондо атаң ким болуп калат? Апа ким деп коеюн? Анан айтабыз. Э, мына мен Эмил Токтош бар го. Йомо бирге Эмил Токтош менин атам болот. Эй, койчу ошону, кичине мындай плотный, жакшыраак, мен нормальный адамды. Э, кыргызда жакшы сөз бар. Атаң жинди болсо, байлап бак дейт. Жоктон көрө жогору, альхамдулилла, атам бар мен. Жакшы. Менчи мынау Кадыр Жарматовду ата кылам. Себеп дегенде, өзүмө окшош, красавчик, скромный да. Кадыр Жарматов атаңбы, атаңбы? Мен мынча кезимден Кадыр Жарматов менен видео тарткым келет. Пожалуйста, атаң, берип турчу бир минутка. Майли, ата, кел бергиле. Айшта, бир видео, бир видео. Мына жерден бир басып өтүп коеса, бир, эки, үч дегеним да. Бир, эки, үч. Shakira, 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 ¿eres tú? Э, мага срочно жакшылыкты алып бергилечи. Оригиналдагыбы? Оригиналдагы. Көз жумчу жакшылыкты эмне жерге алып келгилем? Ойнобойт ал бул Эмне жерге. болду? Э, мени элдин көзүнчө болуп катын дептир. Э, кой. Э, мен эркектин намысым жерге деп бериптир. Качан айттыр? Э, мен эркек, мен катын деп көрөдүңөр, финалда айтты го. Көрсөңөр, мына мени катын дептир, ничего себе. Ким, Дастанбы? Дастан капитаны. Дастанның қатын де. Туура, туура айтыптыр, жигар. Ол туура эле нерсени айтыптыр, бирок. Жакшылык мужик. Фу, э, фу. Жакшылык эки баланын атасы. Эркек. Настоящий мужик. Жакшы, жакшылык мужикпи? Өмүрүндө ал аялдын образын ойногон эмес. Жакшылыгы мужикпи? Ооба. Мужигиңди бир көрүп калган. Тобо деле уялса керек. Бар каймактуу биздин жигиттер кабылан сыйдуу, биздин жигиттер абыдан сырдуу, биздин жигиттер кыргыз жигиттер, биздин жигиттер баарынан кырдуу, биздин Подружкаң экен да. Э, жигиттер, Кадыр акадан СМС келди. Койчу. Группадан ачайынбы, уксуңар? Э, ассаламу алейкум. Жигиттер, историялардан бир баң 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 кылып бергилечи. Э, ассаламу алейкум. Давай, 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 давай. Ай, за. Жигиттер, эртең оюн буюрса. Баң баң баң. Э, бирокчу, ушу баң баңдычы көп жерде колдонсо болот экен. Койчу. Айтайынбы? Айтсаң, айтсаң. Элестетип көрүңүздөр, Дастан ичип алып, үйүнө мас келиптир. Э, Хадиша, эшикти ач. Баң баң баң. Жигиттер, менде дагы бирөө бар, айтсаң. Элестетиңиздер, 31-декабрь, жаңы жыл кечеси. Жигиттер, салют келди, жаңы жылыңар менен, атабыз! Баң баң баң. Торнадо командасы, легендарлуу Ноунейм командасынын сөздөрү менен баштайбыз, балдар, балдар! Баң баң баң. Рахмат. Элестетип көрүңүздөр, туугандар, статистикалык маалыматтарга таянсак, көп өлөктөр болгону 3 эле күнү жашайт экен. Элестетиңиздер, 3 эле күнү. Эми элестетип көрүңүздөр, үчүнчү күнү боюнда болуп калса кандай болот? Ошондо тууганы жетишет бекен, а? Урматтуу достор, ким байкады, ким байкабады билбейм, бирок бүгүнкү оюнда Баткен деген сөздү вообще айткан жокпуз. Неге дегенде, анткени Кудайга шүгүр, Баткенимде баары Баң баң баң. Кийинки команда алдыңыздарда, бул команда фабриканын дагы бир мыкты командасы, Потолок командасы. Эй, жигиттер, жигиттер. Мына мен жаз келгенин байкабадымбы? Неден байкадың? Мына гүлдөр ачылып, кыздар ачылып, ошодон байкабадымбы? Э, жигиттер, менден байкабадымбы? Неден байкадың? Күндө эле ысып эле кетем. Ысып эле кетем. Көрсө гамажын чечпеппин. Эй, жигиттер, мына силер жаз келгенин байкасаңар, мен Кадыр агабыздын өзгөргөнүн байкадым. Мына былтыркыдан караганда бир аз толуп алыптыр, э? Э, бул Кадыр агабыз залга бартат да, залга. А, койсоң залга барабы? Э, залга барган адамдын булчуңдары чыгат, көкүрөктөрү чыгат. Э, бунун ичи чыгып кетиптир го. Э, жигиттер, мына ич десеңер эстеп кетип атпаймынбы? Мына жакында эле элде кыздардын эл аралык майрамы болуп өттү, 8-март. Ошондо мен дагы элдерге окшоп девушкама жолуктум. Мына өзгөчөрөөк болосун деп гүл бербей эле 5000 сом берип койдум. Жайлаптым. Жайлапсың бирок. Бирок эртеси мына каска юбка кийип келип алыптыр, э? Ай, урматтуу кыздар, акчага кийиниш керек, чечиш керек эмес. Жигиттер, мен нан жолукпадымбы? Не кылдың сен? Мен жолук кызыма жолуктум да, барып туруп мындай тизелеп туруп колун сурап койбодумбу? Прям тизелеп ба? Тизелеп. Э, Бекболот, Аллах үчүн ийилбеген тизең бир кыз үчүн ийилбесинчи. Эй, жигиттер, 8-марттан мен да девушкама жолуктум да. Анан бир аз погода начарлап кеткенинен девушкам жылуу кийинип албайсызбы дегенен аябай сүйүнүп кетпедимби? Э, Саке, аны сага апаң канча жыл айтты эле. Жигиттер, жигиттер, силер 8-мартта бирден кызга жолуксаңар, мен 7 кызга жолукпадымбы? Э, Бекболот, андан көрө Манастын 7 осуятын жаттап албайсыңбы? 8-март күнү банкрот болуп кеткен Потолок командасы. Биз баштайбыз. Рахмат, элестетиңиздер, уурулар. И камера, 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 камера бар экен. Э, Паяз. О, Кудайдан жашырбаган ишиңди бир камерадан жашырбачы. Рахмат. Эмил Тоштошев агабыздын бир өзгөчө сыпаты бар экен. Ал эмне десеңиздер, ал аябай мактанат экен. Эми эле көрөбүз. Эмил Токтошев агабыз дүкөндөрдүн биринде. Саламатсызбы, эже? Саламат. Ричман сигарет мененчи стеклянный пепси берип коюңузчу. Бо. Э? Ёма! Дөпарас! Жок. Эмил Токтош десең. Эмил Токтош. Эже, бир суроо да. Мына сигаретти Турцияга барып чексе болобу? Турцияга барып чексе болот. Неге? Просто Турцияга кеттим да жакында. Эме, силерде бир жакшы ойной турган бар эле го, баягы аты ким эле? Мурат деген. Ал ойной албайт вообще. Сценарийин полный мен түзүп берем. Мен капитанмын командада. А, сен түзүп бересиңби? Ооба, мен да, мен. Силерде бир красавчиңер бар го, аты ким эле? Кадыр жүрөбү? Ол просто сахнада ушундай красавчик көрүнөт да. Өзү негизи Икрам го красавчик. Икрамбы? Ооба. Неге? Просто Кадырды көрө албайм да. Рахмат. Алдыңыздарда атына заты жарашкан Потолок командасы болду. Чоң чоң рахмат. Сага сыймысынан сенен махаббатым. Потолок командасы, келечек алдыда буюрса.